Гендердик теңчилик бул кандай гана болбосун адамдардын коомдогу бирдей социалдык абалы, аялдар менен эркектердин тең укуктуулугу, алардын бирдей көз карандысыздыкка, жоопкерчиликке, статуска ээ болуусу. Ошондой эле биз бардыгыбыз бийик учканга жана бийик максаттарды койгонго татыктуубуз. Бул аял Гендердик сабаттуулукка үндөгөн окутуу Талас облусунун медиа чөйрөсүнүн өкүлдөрүнө өткөрүлдү. Бейөкмөт уюмдардын байкоосунда гендердик теңчилик сакталбаган маалыматтар коомго чагылдырылган учурлар көп. Андыктан аймактарда жалпыга маалымдоо каражаттарынын бул багытта терең маалымат алуусуна мүмкүнчүлүк түзүлдү. Бул багыттагы окутуулар республика боюнча өткөрүлүп, Талас облусу менен жыйынтыкталууда. Гендердик сезимтал журналистика боюнча бир күндүк тренинг өтүп жатат. Мындай тренингдер буга чейин калган 6 областта жана Бишкек шаарында дагы өткөн болчу. Бүгүн акыркы тренинг Таласта өтүп жатат. Жана бул тренингтердин эң алгачкы максаты бул гендердик сезимтал журналистиканын стандарттарын жайылтуу жана ошол эле ЖМКнын адистерин ошол стандарттар менен тааныштырып, аларды гендердик маселелерди туура чагылдырууну үйрөтүү. Кызыктуу оюндар менен коштолгон окутуулар пайдалуу болгондугун катышуучулар белгилешет. Бүгүнкү тренинг аябай сонун өтүүдө. Бул тренингде ошол гендердик сезимтал журналистика боюнча бизге маалыматтар берилди. Бул тренингде биз ошо гендердик теңчилик терминдерди түшүнүп, жана бул биздин жашообузга керек экендигин түшүнүп жатабыз. Мен ойлойм, бул тренингден кийин биз ошол гендердик журналистиканы кененирээк чагылдырып талкуулайбыз деп ойлойм. Бүгүнкү тренингдин өткөн темасы бул гендердик теңчилик. Жана бул тренинг аркылуу мен көптөгөн жаңы билим ала алдым, көптөгөн коомдо болгон көйгөйлөрдү биле алдым. Жана будан ары дагы тренингден алган жаңы информацияларды дагы болсо жашоодо колдонгонго аракет кылам. Окутуудагы негизги талкуу, суроо жооптор, тесттер гендердик сезимтал журналистиканын стандарттары аттуу теманын алкагында жүрдү. Бир күндүк окуу Инком Кыргызстанда адилеттүү жана инклюзивдүү коомдун өнүгүшүнө көмөк көрсөтүү долбоору тарабынан уюштурулган. Бактыгүл Дүйшенова, Бекжан Жумабек уулу, Элхан Арстанбеков, Талас шаары.